Саламатсыздарбы менин каналымдын көрүүчүлөрү. Бул дару чөптүн аты мамыры, мамыр шыбак деп дагы айтылат. Булун өскөн жерлери суусамыр, кочкор, жумгал, көл, талас. Дээрлик Кыргызстандын бардык жерлеринде өсөт. Мамыр шыбакты давление высокий болуп атса ошого ичсе болот. Уйку без, ашказан, боор, өт ооруганда ошону ичет. Көбүнчө давлениега ичилет. 1 столовый ложка чөптү 200 грамм кайнак суга салып демдеп бир күндө 3 жолу ичет. Давление нормализовать этет, уйку безди ордуна келтирет, ашказанды ордуна келтирет, боорду да ордуна келтирет. Көбүнчө буну давлениега ичет. Давлениени нормализовать этет. Бир күндө 3 жолу ичет. Ушул пачкасы 10 күнгө жетет. 10 күн ичип, 5 күнө салып дагы 10 күн ичип койсо болот. Дарычылыгы абдан күчтүү дары болуп эсептелинет. Бул давлениени жакшы түшүрөт. Уйкуну восстановление кылат. Кимдин уйкусу бузулса, уктай албай атса, ошого аябай жакшы. Мамырын ичип жүргөндөр билсе керек, абдан жакшы чөп. Бул жумгалдан терилген мамырыны ким издеп жүргөн болсо, мага чалсаңар болот.